Kızınız kelip aldı, canınız kaç? Кыргызстандын 7 миллионунчу жаранды удаалаштырылган наристенин бири, Карабура районуна караштуу Чолпонбай айылынан Кумар Аксокоев жана Нурлу кыз Бактыбек кызынын үй бүлөсүндө төрөлгөн ымыркайга Сейил деген ысым ыйгарылды. Жаш үй бүлө буга чейин 2 баланы тарбиялап келген. Куда каалада мына неберелүү болдук. Төрөгөндөн кийин эле бизге ушинтип неме келип калды. 7 миллионунчу болду деп не кыз неберелүү болгонбуз. Ömrü uzun uzun el yurtta. Sadır Nur Kocayevçke çok rahmat. Şu biz oylağın emes biz. Adı Süyünçüzün berip yöptür. Gubernatör özü gelip sıylap, östörün sıylığını verdi. Şunlaya razı ol atavuz. 7 milyonunçu Naristege udalaştırılgın Seyildin den soluğunan kavaralığı üçün Obuls başçı Baktbek Narbeков barıp, ülke başçı Sadır Japarov'tun tapşırmasının negizinde 200 bin somduk sertifikatlı tapşırdı. Kırgız Respublikası'nın kalkının sanı 7 миллионго жеткенине байланыштуу сүйүнчүгө Бактыбек кызы Нурлуу кызга 200 000 сом деп туруп Кыргыз Республикасынын президенти мынаки Садыр Нургожоевич кол коюп жөнөттү. Буну туура көрсөңүздөр, чоң атасына берсек. Анан кийин эми үй башы туура көрсөңүздөр. Жаш үй бүлөнүн кубанычында чек жок, анткени алар наристеси өлкөдө 7 миллионунчу жаранга уда төрөлөт деп күтүшкөн эмес. 7 миллион деп биз ойлогон эмеспиз, болот деп. Аябай сүйүнүч болуп атат. Ушинтип бизге сыйлык берип атат. Өмүрлөр узун болсун. Ушу кызым кыргыз элине жараган жакшы кыздардан болсун. Үй бүлөбүздүн атынан ушул Кыргыз Республикабыздын ажоосу Садыр Нуркожоевичке ыраазычылык билдиребиз. Наристенин үй бүлөсүнө президенттин куттуктоосун жеткирген облус башчы талас үчүн жагымдуу жаңылык болгонун белгилейт. Облус үчүн сүйүнүчтүү учур болуп атат. Негизги бүгүнкү ушул себепкери кичинекей 7 миллион биринчи болуп төрөлгөн Сейил кызыбызды болуп атат. Сейил кызыбыздын атасы Кумарбек жана апасы Нурлуу кызга бүгүн үйүндө чоң кубаныч экен. Мынакей бул Сейил кызыбыз бир үй бүлөнүн үчүнчү кызы болуп төрөлүп атат. Буга чейин мынакей бир уул, бир кыз, анан бул экинчи кыз болуп төрөлүп атат. Кыргызстандын 7 миллионунчу жараны Баткен облусунун Кызыл Кыя шаарында 19 октябрда түнкү саат 2:10 төрөлгөн. Ага өлкө башчы Садыр Жапаров жакшылык деген ысым ыйгарган. Өлкөнүн 7 облусунан жана Бишкек шаарынан 7 миллионунчу кыргызстандык менен бир учурда төрөлгөн 8 ымыркайдын ата-энелерине да 200 000 сомдон берилмей болду. Асылбек Байалиев, Кайнар Ормонов, Иния Тергешова, ЛТР, Талас облусу.